Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, менин каналымдын катталуучулары, кутмандуу кушубак күнүңөр менен. Бүгүн силерге тартуулаган мына машина 2018-жылкы Kia Optima, комплектациясы Prestige экен. Көргүлө, бунун титановый диск, фаралары мындай башкача жакшы немелер турат, линзалары. Дөңгөлөгү 18 окшойт, а бунун дөңгөлөгү 18. 17. А, 17, 17 экен дөңгөлөгү. Сырткы состояниясын көргөзөйүн биринчи, анан кийин ичин тартып, жакшылап көргөзөм. Так, камера заднего вида, парктроник. Багажы мындай ачылабы микенде же ачылбайбы? Жок, бияктан ачылбайт. Мындай эле, а? Бияктан ачайынбы? И багажын ачсаңыз, байке, көрөлү. Так, азыр мына багажы. Охо, биякта булар менен кошуп бересизби? Бирди алып, мен барганда арзан бал жерде алып койдум. Так, бунун немеси, багажы жакшы экен, а кенен. Оптима айдап жүргөндөр билет, кыскасы, комплектациясын, немесин. Так, мына тазиги целый экен. Пока ала элекмин. Полноразмерный запаска. Алын элек. Алын элек, алгандан бери. Элекмин өзүм. Алып, мурункуларды албаса, мен вообще ала элекмин, тийген эмесмин. Кыскасы, жакшы экен, мына өзүңөр көргүлө. Багажниги тоже не битый, целый, как бы эч кандай. Мына камерасы турат. Баары иштейт. Баардыгы иштейт, э. Так, эми ичин көрөлү бунун. Так, биринчи сыртын бүтөлү. Чийик жерлер барбы, мындай чийик жерлер? Мына мындай жери бар экен, царапинасы. Царапина бар. Карасаңар, мына. Бир орус аял уруп алган. Мындай легкий эле экен бул, бирок. Жок, эле урду, мындай эле терс. Так, дагы кай жеринде царапинасы бар, байке? Башкасын мен дагы билбейм, ушуну урган, башкасын мен дагы билбейм. Вроде. Мындан кандай болду эле, могу чыгып кетти эле, карга чыкта кылганда ошо. Бир аз ушундай жерлери бар экен. Так, дагы астында да бар турбайбы парктрониктери? Бар. Жакшы экен, жакшы экен. Так, могулар, мына зазорлору нормальный эле, өзүңөр көргөндөй. Так, вроде. И ачсаңыз, байке, капотту, неме, моторун да көргөзүп коелу. Иштеп турат. От алып турат да азыр, а, байке? Жүрүп турат, ооба. Тики ачып берем. Так, мына моторду карагыла. Жууп элек алган боюнча. Иштеген немеси канча, эки объем бул? Эки объем, эки. Объем эки. Жакшы эле от алып турат, мына эч кандай мындай дизель эткен деле жок, өзүңөр көргөндөй. Угулгандай, бирок жакшы угулбаса керек немеденчи. Шамал. Видеодон, ооба. Так, мына мотору. Мен алгандан бери могу ременди алмаштырдым. Анан жаңы аккумулятор салдым. Башка эчтеке. Аккумулятору жаңы экен. Пробеги канча, байке? Пробеги 234. Пробеги 230. Азыр одометрди да көргөзөм пробегин, ичин ачып туруп. Так, пока капотун жаап кое берели, анан ичин тартайын, ичин, салонду көргөзөйүн силерге, салону кандай экен. Мына өзүңөр көргөндөй, мына электрический сиденье, электрорегулировка, память менен экен, мына эки память менен, полный электропакет, автоскладывание зеркал бар экен. Буда комплектациясы жакшы экен, а бунун Престиж предмаксимальный комплектация болуп калабы ошондо? Так, бисмилла деп туруп. Мына мультируль, лепестоктору бар экен, неме, переключать этсе болот да лепесток менен. Мына вот пробеги 234 720 километр экен. Так, мына эч кандай ошибкалары жок. Так, муну азыр от алдырып, кайра неметип көрөлү да, байке. Өчүрүп от. Өчүрүп туруп, мына от алдырып көрөйлү азыр. Ошибкалары мына баардыгы күйүп атат, баардык немелеричи, прибордогу. Мына от алдырганда, мына эч кандай ошибкалары күйбөйт. Тиги эконом класста турат, муну басса Экодо спорт, турат. анан мындай басса өчөт. Мындай режимдери бар турбайбы? Автохолд иштейт. Автохолд иштейт. Парктроник, мемелер иштейт. Так, подогревтер иштейт экен. Бүт баары иштейт. Иштебеген жери жок, короче. Так, бул неме, парктрониктер иштейт, подогрев руль и бунузу неме. Так, ручник, электронный ручник экен, өзүңөр көргөндөй. Так, климаты электрический. Так, монитору GPS иштейби, байке? Бүт баары иштейт. GPS иштейт экен. Баары иштейт. Навигатор иштейт, короче. Так, азыр. Салынган да бул жерде баягы. Чип мен деп коет. Мына камера заднего вида, өзүңөр көргөндөй, иштеп атат мына. Так что. Лицензия бар, өзүмүн атымда. Лицензия өзүңүздүн атыңыздабы? Машина өзүмүн атымда. Так, мына. Лицензиясы менен сатабыз. Алсаң, сүйлөшүп алабыз да алган адам. Алган адамдар кыскасы могу экрандагы номерлерге кайрылып, экрандагы номерлерге чалгыла, мына баардыгы. Номер. Так, мына карагыла, бул жакта багажник, бак, неме, антизанос, регулировка фар. Так, салонда бир сыйра тартып көргөзүп коеюн. Мына, өзүңөр көргөндөй эле, азыр задний сиденьясын тартайын. Өзүнүн цвети серебристый экен, а, байке? Бирок бул краска экен, э. Бул краска экен. А, бул краска экен үстүндөгү. А, Бүт баары краска. Бул наклейка эмес, бул краска экен. Эмес экен, краска экен. Краска экен бул. Краска. Ошоң зор. Так, мына үстү, задний подогреви жок экен, а, бирок? Жок, задний жок. Так, ошоңуздан айырма экен, задний подогреви жок экен. Анан немеси кнопка менен от албай, ключ менен от алат экен, болду. Максимальный комплектация менен айырмасы ошондо экен. Мына бул жакта прикуриватель бар экен и бир неме бар экен, USB. Подлокотник, баардыгы ордунда, мына чөнтөктөрү менен, кожаный сиденье. Жакшы экен. Ким алганга неме зор болсо, ким алгысы келсе, экрандагы жазылып турган номерлерге чалып, байланышып, байкеге чалып, сүйлөшүп, жолугуп, машинаны көрүп алсаңар болот. Өзүнүн баасына достойный машина деп ойлойм. Мындай баага мындай машина жок го деп ойлоп атам. Байке шашылыш болуп сатып атыптыр, ошон үчүн шашылып калгыла, эртерээк мындай машинаны таппайсыңар мындай баага. Так. Свердловский, 196. Регион. 196. А, мына мондай минус бар экен, көргөзүп коеюн. Ошонусу жок. Мен алганда. Мына монусу түшүп калыптыр, ушунусу жок экен, вот минусу дагы. Машинаны өзү айтат. Анан Мен алганда жок болчу. Эшиктердин баардыгын, эшиктер мындай жабылып ачылганы, баардыгы жакшы эле вроде. Так, монусу эмненин, детскийби бул? Детский неме турбайбы, переключать этсе болот экен могу жерден. Так, а, airbag дейт, бул airbag дейт экен. Airbag ачып жабып коет экен. Ооба, өчүрүп койсо да болот экен airbagти. Мен вообще даже караган эле эмес. Так, көргүлө. Жакшы экен. Комфорт плюста заказ кандай болуп атат, байке? Мен азыр Жумуш. чынын айтканда, комфорт плюс өкмөт менен иштетип атам. Таксини өзү ала берем. Үйгө тургандан нет болду. Ооба, азыр жумуш что то слабый болуп калды. А так жаңы жылдан алдым, только комфорт плюс иштеп аттым. А дөңгөлөгү? Дөңгөлөгү алды. Мына 18-жылкы дөңгөлөктөр экен. Ошо эски боюнча эле калды. Алды. Жаңы. А, алды масловый. Жаңы салганмын. Арты ошо А, эски. жаңы экен, липучка экен, а, булар? Липучка. Липучка экен, жаңы мына. А арты эски боюнча эле Жаңы калып калды. дөңгөлөктөр. Мен алганда бар экен, карасам, жакшы да болду эле. Алдыга эле алып салгам. Ошол могу экрандагы номерлерге чалып, байланышып, машинаны көргүлө. Мен номерим ошо. Мына могу номерди да тартып коеюн, бирок муну экранга жазам го дейм, баары бир. Мына ушул номер экранда жазылып эле турат да, булчу баштан аягына чейин. Достор, эгерде бул видео жакса, лайк басып, комментарий калтырып койгула, бул видео менен бөлүшүп койгула группаларга, досторуңуздарга. Көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Дагы кийинки видеодон көрүшкөнчө аман эсен бололу. Баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик, бекем ден соолук каалайм.